Саламатсыздарбы. Элде эски видео менен алдаган милиция, Ысык Көлдө 8 адамдын өмүрүн алган жол кырсык. Орозайым Нарматованын иши кыскардыбы? Ушул жана башка кабарлар менен апрелде не жаңылык? Бостери айылында 23 жаштагы эс алуучуну өлтүрүүгө шектелген 4 адам кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен кабарлашты. Кармалгандардын бири Бишкек шаарынын тургуну жана үчү Ысык Көл облусунун тургундары. Алар 2 айга камакка алынды. Буга чейин сурак бергендер жалган маалымат берген айтылат. Эскерте кетсек, 6 августта көл жээгинде Бекбол Аманкулов аттуу бала каза болгону айтылып, милиция талмасы кармап каза болгонун билдирген. Бирок каза болгон баланын жакындары эч кандай оорусу жок болгонун, киши колдоо болгонун айтып, кайрылуу жасашкан. Могу тушта 7-8 бала отурат. Могу тушта 7-8 бала отурат. Анан ортосунан кишине пикир келишпестик чыгат. Ортосунан пикир келишпестик чыгып, мына 7-8 бала мен энимди сабашып. Сабашып. Анан эним өтүп кетти. Ошол күндө ушул жерде видеону ким көргөн болсо, ким историясына тартып калган болсо, видеого тартып калган болсо, сураныч сиздерден. Ушул номерге жүрүп коюңуздарчы. Сураныч. Сураныч. Азыр биз РОВУДго барып, следователдер менен сүйлөшсөк, эмнеге тилин жутуп алган деп, следователдер өзүнүн эпилепсиясы кармап калган дейт. Ал инисти, биз эпилепсиясы болсо, ар жак бир жак болсо, биз мойнубузду калмакпыз. Анан өзү спортсмен болчу, эч кандай эпилепсия, эчтекеси жок болчу. Анан булар билбейм кандай немеди айтып атат булар. İşte direkt cevap koyuşayım da otağı biz anı hiç düşünme, düşün aldı koyduk. Anan işte de oşu videoları bozdu. Ve de canına dost balları, canına salgan balları түрүнөн көрсөк тааныйбы деп. Иш чоң резонанс жаратып, президенттин жеке көзөмөлүнө алынган. Кийин тергөө тобу түзүлүп, 100 ашык адам суралгандан кийин 4 бала кармалып отурат. Милицияларды кармоо учуру тартылган ыкчам тасманы да тараткан. Бирок бул тасма 2 жыл мурда тартылганын журналисттер жана интернет колдонуучулары аныктап, Ички иштер министрлигин жалганчылыкка айыпташты. Кийин министрлик ал видеону өчүрүп, чынында бул архивтик тасма экенин айтып актанышты. Чындыгында сунушталган видеодо архивтик видеолор колдонулган. Анткени Бостери айылындагы Золотые пески пансионатынын жээгинде эс алуучунун өлүмүнө шектүүлөрдү кармоо учуру түнкүсүн жүргүзүлгөндүктөн кадрлардан абдан начар көрүнүп калган. Буга байланыштуу архивтик видео колдонулган. Бардык шектүүлөр кармалган жана Ысык Көл райондук сотунун чечими менен тергөө амалдарын жүргүзүү учурунда 2 айга камакка алуу баш коргоо чарасы кабыл алынган. Ысык Көлдө жол кырсыгынан 8 адам каза болду. Анын ичинде ымыркайлар да бар. Маалыматка караганда кырсык 13 августтан 14 августка караган түнү Тоң районунда Кызыломпол уран кенинин алыс эмес жерде болгон. Анда БМВ жана Audi үлгүсүндөгү унаалар кагышкан. Кырсыктын кесепетинен 8 адам каза болгон. Анын ичинде 2 бала, 1,5 жаш жана 5 айлык. Кырсыктан дагы 6 адам жабыркап барып ооруканага жеткирилген. Алардын үчөөнүн абалы оор. Жол кайгыл кызматы факт боюнча иликтөө иштери жүрүп жатканын белгилеп, бирок толук маалымат берүүдөн баш тартты. Кемпир-Абад иши боюнча кармалып, кийин үй камагына чыккан Орозайым Нарматованын иши кыскарганын укук коргоочу Азиза Абдирасулова билдирди. Анын айтымында аны менен бирге Талант Ишалиевдин дагы иши кыскарганын жазган. Бирок Нарматова бул маалыматты четке какты. Айтымында болгону анын иши өзүнчө өндүрүшкө алынган. 24 KJ агенттигине өздүк булактар муну ырастап, Ишалиев менен Нарматованын иши бөлүнгөнүн билдирген. Эки соттолуучуга козголгон иштердин материалдары негизги иш сотко жөнөтүлгөнгө чейин бөлүнгөн. Алдын ала маалыматтарга караганда Орозайым Нарматовага карата анын Facebook социалдык тармактардагы айрым басылмалары боюнча материалдарды да Ички иштер министрлиги иликтеп жатат. Бүгүн Кемпир-Абад иши боюнча камактагылардын баш коргоо чарасы каралып, сот аны өзгөртүүсүз калтырды. 14 адам камакта калып, калгандардын үй камагы 2 айга узартылды. Бишкекте 1 май райондук сотунда 14 августта Кемпир-Абад ишине байланыштуу камакка алынгандардын бөгөт чарасы каралды. Кемпир-Абад окуясына байланыштуу сот жараяны 22 июнда башталган жана процесс жабык өтүп жатат. Ай даже көрүп койгонго уруксат бербесиңер, эмне деген ай, адамдык кичине сапат болуш керек да. Бул сот процесс азыр жабык түрдө болуп атат. Жабык түрдө бул соттун ачыктыгы ал деген эң негизги соттун принциби.
Ал деген соттун мааниси, анткени элдин баары көрүш керек, ошо адилеттүүлүк сакталып атабы деп. Анткени булар соттун чечими менен эле сот жооп койсо, анда любой сотту сот, мисалы, мыйзам бузуулар көп болсо, любой сотту жооп койсо болот. Анткени биз арызданалы десек, арызданалы десек, ал деген ошо ошол соттун чечими жаок түрдө карайбыз деп, ал деген арызданса болбойт экен, мыйзамда жок экен. Анткени анда мен айтып атпайм, любой сот, любой ишти жаок түрдө карап койсо болот экен. Бул аябай жаман прецедент. Сотто айыпталгандардын катарындагы Азимбек Бекназаровдун ооруп калганына байланыштуу процессти анын катышуусусуз өткөрүү-өткөрбөө жөнүндө талаш талкуу жаратып, акырында соттун чечимине ылайык тергөө абагындагылардын дагы үй камагына чыгарылгандардын дагы абактагы мөөнөтү 2 айга узартылды. Келерки сот отуруму 27 августка белгиленди. Буга чейин адвокат Эркин Булекбаев үй камагына чыгарылгандардын мөөнөтү 15 августта аяктарын билдирген. Мен ошо Бекназаровду бүгүн көзү даже ачылбайт деп айтып беришти. Ошон үчүн ал келе алган жок, чыккан жок. Анан мындай шашылыш түрдө мага медициналык жардамды бергиле деп даже ошо СИЗОнун жетекчилигине дагы кайрылып атканын айтышты да. Кыргыз-өзбек чек арасындагы Кемпирабат суу сактагычынын астындагы жер Өзбекстанга өтүп жатканына каршы пикирин ачык билдирген 30га жакын белгилүү саясатчы, журналист, активисттер былтыр октябрь айында кармалып, СИЗОго камалганы жалпыга белгилүү. Азыркы учурда 27 кишинин 14-ү тергөө абагында отурат. Буга чейин 11 адам ден соолугуна жана ар түрдүү жагдайга жараша үй камагына чыгарылган. Соттун азыркы чечимине байланыштуу адвокаттар 10 күндүн ичинде шаардык сотко арызданса болот. Сот отурумуна Азимбек Анаркулович Бекназаров тап келбей калды. Ал киши ооруп калды деди. Ошон үчүн калгандар бар келди. Анан бүгүнкү отурушта биз бүгүнкү отурумда баш коргоо чарасын өзгөртүү боюнча өтүнүч келтирдик. Анткени баш коргоо чарасы эртең бүтмөк, эртең акыркы күн болчу. Ошон үчүн келтирдик. Анан келтирип сот карады дагы баш коргоо чараларын баарын ошо бойдон калтырып койду. Үй камагындагылар үй камагында калды. Тиги камактагылар ошо бойдон камакта калды. Эми биз аны 10 күндүн ичинде эметкенге анан арызданууга Бишкек шаардык сотуна укугубуз бар. Ошол укугубуздан колдонобуз дагы, анан кийин аны эмет беребиз, арызды беребиз. Милицияларды бийликти басып алууга аракет кылган деп айыптап, иш кылмыш жаза кодексинин жапырт башламандык уюштурууга аракет көрүү, бийликти күч менен басып алууга даярдык көрүү беренелеринин негизинде козголгон. Абактагылар мунун баарын саясий куугунтук катары сыпатташкан. БШК Ленин бир мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына 11 талапкерди каттады. Калган 15 адамдын документтери текшерилүүдө. 10 сентябрда бир мандаттуу Ленин шайлоо округунда парламенттин депутатын кайра шайлоо өтөт. Буга чейин борбордук шайлоо комиссиясы 28 майда Ленин районунда өткөн Жогорку Кеңештин депутатын мөөнөтүнө мурда шайлоонун жыйынтыгын добуш сатып алууларга байланыштуу жокко чыгарган. Ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм. Саламатта туруңуздар.